Абдурахман деген биздин көрүүчү жазыпты. TikTok'тон чуагажы бар маалда каякта эле деп. Чуагажыны телевидениеге биз чыгарганбыз. Эң биринчи мурда интернет жокто, чуагажы келгенде ал Райым кызынын чуагажыны телевидениеге биз чыгарганбыз. Биз колдогонбуз. Биз жаң Меккадан келгенде биз аябай колдочубуз, жардам берчүбүз. Биздин телевидениеде 10 жылдан ашык чыгып жүрдү. Биз ага аны колдочубуз, аны жанындай моральный бүт жагынан поддержка кылчубуз. Ага келип, кайда келип сурачы, ажыкке мен катуу сүйлөгөн жокмун деп. Мен айтчум, эң сонун сүйлөп атасың, сүйлөй бер. Мунан да катуураак сүйлөй бер деп. Анан Алла ыраазы болсун, чынында чуагажы актады. Ошо биздин элдин эмесин жанагы ишеним актады, көп кызмат кылды динге. Алла ыраазы болсун.